Assalamu alaikum жаңдар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары. Туугандар Араван районунан 2 тиштен 4 тишке эми өтүп аткан таза афган кочкору сатууга чыкты. Бул кочкордун бою 1 метр чыгып атат. Тишин дагы көрсөңүздөр болот. Өтө сындуу, бардыгы келишкен кочкор экен. Бою дагы жогору, эми 2 тиштен 4 тишке өтүп аткан болсо, бул дагы али өсүш алдыда, багасына жараша. Баасын 250,000 сом кеми бар деп сурап жатат, бирок жаккандар болсо чалып байланышасыздар, келишесиздер баасын. Мына ушундай кочкор ар бириңиздерге насип кылсын. Өтө зор, жакшы сындуу кочкор экен. Жакшы кочкор деп издеп жүргөн туугандар, ушул кочкорду сиздерге сунуштайбыз. Ээси менен чалып байланышыңыздар туугандар.